Ассаламу алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн 7 март, суббота, Сокулук мал базарын жылкыларды тартып көрсөтөбүз. Колдон келишинче, туугандар, колдоп, лайктан басып, комментарийдан жазып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бисмилла деп, ушу байтал соода болуп атат. Каяка кетишип калды, соода болуп атат эле ушу байтал. Сурайын десек. А, бунун жашы кандай байталдын? Ассаламу алейкум. Жаңы 4 жаш. Бири тууган. Азыр боозбу, кысырбы? Экинчиби баласы, кулуну? Канча сурап атасыз? Сиз канча берип койдуңуз? Соода болуп атат, туугандар. 150 миң мынакей. 170 сурады, 150 миң бериптир. Достор, көрүңүздөр. Соода болуп атат. Мына, туугандар, бооз бие турат. Маалымат алайынчы. Канча сурадыңыз, баасы канча экен? 175 дейт. Бооз экен, а? Бооз, желинде кой. Жакын боозбу? Ооба, желин салон. Тагы желиндерин көрсөтөйүнчү. Мынакей, туугандар, желин салып коюптур. О, саанбы же? Саан, минги. Саан мингиби? Мына, достор, туугандар, көрүңүздөр, саан минги дейт. Примерно кайсы айга тууп калышы мүмкүн? А? Но март ичи туат, а? Жүз канча дедиңиз? Жашы канча, жашы? Үчүнчү туут дейт. Номер айтыңыз. 709 62 68 64. Мына ушул номерге кайрыла, достор. Меш деген табурозу менен экен, жерде кашка болгон бие. Үчүнчү туут дейт. Жашы эмне экен я? Мына, туугандар, ушул ат сатылыптыр, көрүңүздөр. Ассаламу алейкум. Канча болду ат? Сиз алдыңыз 300гө. Сиз сат Карабай 300гө бердим ушу байкеге. Таза карабай экен. Жашычы? Улагы тамай. Жашы кандай эле? Жашы алтасы. Макул, содаңызды Алтасы. Берсин. Берекесин берсин. Макул, байке, жакшы ат кылып алыңыз. Ошонто жакшы аттардан болсун. Таза карабай дейт, 300гө бердим дейт. Улагы, үйүрү гарантия дейт, мына, туугандар. Машалла. Мына, туугандар, жана сатылган ат. Башка аттары. Таза карабайыр дедиңиз. Таза карабай. Көргүлө, достор. Чоңунан экен, а? Макул, буйруп, насип кылсын алган адамга. Мына, туугандар, ушу беш кашка аттан маалымат алайлы. Ассаламу алейкум. Иним, аттын баасы канча? Аттын баасы, айка. Болор жерин айтайын. Болор. Болор жери 175. 175 миң дейт. Беш кашка экен, а? Үйүрү, улагы тамай. Үйүрүнө, улагына тамайбы? Жашычы? Жашы жаңасы. Жаңазый дейт. 4 жаш. Жаңазыйын деле айгырга коюп койгонсуңар. Былтыр жүрдү. Пыштысындабы? А, машалла. Мына. Буту колу таза жебичи. Кароого. Жоошпу? Канча чыгат бою? Бою 1.55. 1.55 дейт. Өлчөп көрбөдүм мен мындай. Көз өлчөм бирок чыгат, көз өлчөм чыгат. 1.55 деп. Нары бери бастырыпчы акырын эле. Кайтарчы. Болду, ошондой токточу, буту колдорун көрсөтүп коеюн. Таза экен, а? Шишик, пишик, ден соолугуна гарантия бересиң. Гарантия. Номер айтып кой. 702 менен. 29 03 03. Ушул номерге кайрыгыла, достор, ат жакса. Мына, туугандар, аттар жака да келип жеттик. Бисмилла деп, мына аттарды да тартып көрсөтөлү. Аба, ассаламу алейкум. Канча экен аттын баасы? 400, породасычы? Кыргыз жылкысы дейт. Бирок чынында кыргыз жылкы, машалла. Буну багып коюпсуз, а? Бияка түдөңүзчү кичине, сол жака, бас. Канча чыгар бою ушунун? Ошондой туруңуз. Я. Жашычы, жашы? 3 азый дейт, мына, туугандар, мына кыргыз жылкы дейт, таза кыргыз жылкы экен. Айгыры барбы? Үйүргө койгону болобу? А, 3 жыл үйүрдө жүргөн. Мына, достор. Улагычы? Ортого да бар. Эми катуураак номер айтып коюңуз. 95. 995. 57. 50 57 27 07 дейт. Мына, достор, ат жакса, чалып сураңыздар. Сыны келген турат экен. Мына, соорулар, буту колу таза абы? Таза. Таза экен, а шик жок. Мынакей, достор, мына, туугандар, тору кашкы болгон ат турат мына. Ассаламу алейкум, канча экен баасы? Канча? 170 дейт. Мына, достор, көрүңүздөр. Жашы канча аттын? 8-9. Улагы барбы? Үйүргө койгонучу, айгыр даярбы? Мынакей, достор, байкап коюңуздар. Буту колучу? Буту колу таза экен, а номер айтып койгула. 79 25 28. Ушул номерге кайрылгыла, достор, ат жакса. Айгыры бар дейт. Мына, достор, мына жүк ташыган машиналарды эле реклама кылып кошуп коеюн деп атам. Төө ашуудан наракка жүк болсо. Ассаламу алейкум, кайга чейин барасыңар? Аксы Алабукага барабыз. Аксы Ала Букага чейин барасыңар, а? Кандай жүктөрдү аласыңар? Любой жүк. Малдын любой түрүн алып кетебиз. Кой, жылкы, уй, а? Жылкы, уй. Эчки деле боло берет. Жаныбардын баардыгын жүктөйсүз. Номер айтыңыз эми мына. 706 менен 94 54 91. Мына, ушул номерге кайрылгыла, туугандар. Машина кимге керек болсо, мына базардан ат алдым же үйүнөн ушундай мал бар эле деп машина таппай аткандар ушул номерге кайрылгыла. Номери деле 04 664 деген күчтүү номер экен, а? Мына, закрытый болгон ат, машинанын аты эмне? МАН экен, а? Дагы коллегаларыңыз деле бар да? Коллегалар көп, ушул жерде бүт коллегалар. Бул базар боюнча сатып алса деле жүктөп кете бересиңер, батат. Батат. Аксыга кете турган 10 машина бар азыр. А, болду, болду, мынакей. Ак жол, а, жакшы жетип алгыла. Кетсеңер. Мына, туугандар, ушул машиналар баардыгы Аксы Ала Букага кетет экен. Жүк болсо айта бериңиздер, мынакей. Машиналардын баардыгы Аксы Ала Букага кетеби? Лейлекке барат булар. Булар Лейлекке барабы? Лейлекке барса деле тартып кое берейин мына. Кыргызстан жети областка бар экен да, Сокулук мал базардан, а, кеткен, а? Мына базардын күчтүүлөрү жүрү мына. Акелерим, абаларым, мынакей. Кандай зак? Жакшы, өзүңүз? Мына, туугандар, номерлерин да жазып, мына эмне жүктөштөрүн тартып коюптур, мынакей. Эмне дейт? Бишкек, Жалал Абад, Ош, Өзгөн, Кара Кулжа, Ноокат, Кызыл Кыя, Баткенге чейин жылкы, уй, кой ташыйбыз дейт. Мына номерин көрүңүздөр. Бишкек Аргымак каналдан келдик десе, скидкасы бар. Жакшы эле скидка кылып бересизби? Болду, мынакей, молодец, братан. Ак Бозаттан алайлычы номерин. Баасы канча экен? Ассаламу алейкум. Тууган, кандай? Канча ак боз аттын ценасы? 320 дейт. Жашы кандай? 7. 7 же 2? 7 азый дейт мына. Неге жөндөмү бар? Улак, айгыр, үйүрүнө. Бардыгына, улакка деле, үйүргө деле түшүп жүргөн, а? Бери буруңузчу атты. Ак боз атты бери буруңузчу, көрөлү астыларын. Омуроолорун, ошондой токтоңуз. А, мынакей. Сымдуу жакшы ат экен, нары карап турганга билинбей аткан экен да. Баасын канча сурадыңыз? 320. Номер айтыңыз эми. 506 25 15 25. Катуураак эле айтып коюңузчу. 506 25 15 25. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Бою канча чыгып калат? 170ке чукул. Породасычы? Точно айта албайм. А, точно айта албайм. А, достор, бүгүн аттар азыраак түшкөн. Общий мындай кандай десем, жалпы саны 20 чакты эле бар негизи аттар. Баасын канча сурадыңыз? 280. Канча жашта бул тору ат? Я. 3 азый дейт, мынакей. Үйүргө коюлуп жүргөнбү? Үйүр барбы, айгыры? Барбы? Улагычы? Чабылган. 5-5пи же аламандар? 5-5ке чабылган, э? Мынакей, достор, буту колу тазабы? Таза. Номер айтып коюңуз. 705 705 90 75 74. Мына ушул номерге кайрылгыла, достор. Жакшы. Жеңил, жакшы жылкы экен, а? Кара кашкадан маалымат алабызчы. Ассаламу алейкум. Баасы канча экен бул кара кашканын? 170 кара жер экен, а? Үч буту ак болгон мынакей. Жашы канча? 3 асы дейт. Таброзу барбы? Не деген табро ал? Табросу бар дейт. Эми айтыңыз, бул эмнеге жөндөмү бар? Улак, айгыр же малга мингени кандай? Улакка көп салынган, үйүрү жакшы. Үйүрү жакшы, э? Гарантия бересизби үйүрүнө? Үйүрдө жүргөн, э, гарантия бересиз. Улакка салынбаган, мындайча айтканда, э? Аз салынган. Айыл ичинде. Айыл ичинде эле анча мынча улакка салынган дейт, достор, бирок үйүрүнө гарантия берем дейт, э? Номер айтыңыз. 503 25 12 92. Ушул номерге кайрыла, достор, нары бери чүдөп коюңузчу. Үйүргө гарантия дейт. Айгыр издегендер көрүңүздөр. Мына, туугандар, өспүрүм тайлар жака да келип калдык. Жолдон бир жерде атпы же күрөң атпы? Өңү кандай болуп калат мунун толук? Канча сурадың баасын? 350. Кан барбы буда? Канча чыгат бою? Билбейм, чынына келмесин, 65тен өйдөт. Нары бери чүдөчү. Машалла, курчат экен. Жашы кандай, жашы? 6дан 7ге кетип атат. 6дан 7ге кирип атат дейт мына. Машалла экен. Буту колу тазабы? Таптаза. Убакта төлөнгөндөр бар эми, эчтеке. Эми ал көп эле ат да болот. Үйрү гарантия. Улагына, үйүрүнө гарантиябы? Мына, достор, көрүңүздөр. Номер айт эми. 500 менен 0 500 менен 07 07 45. Мына ат жакса чалып сураңыздар, достор. Дары нары бери дагы чүдөп койчу, жеңил. Бир эки камчылап камчылап койчу. Мынакей, достор. Машалла, ойноктогон экен. Болду, болду. Укам, молодец. Мына өспүрүм тайлар, чарба тайлар жака да келип калып, туугандар. Ассаламу алейкумдар. Бияк кимден экен мына тайлар? Бияк силерденби? Могу төртө 125тен, наркы еще 105тен. Общий канча баш? 8. 8 баштын төртөө канчадан дедің? Могу төртө 125тен. Эркек ургачыларбы? Булар малдыкабы же сойгонубу? Малдыкка, сойгонго, улакка. Алган адам өзү билет деп коюңуздар, а ошондойбу, а? Эркек ургачысын айтып кой, укам. Бүт бар ургач. А, баардыгы ургачыбы? А, мынакей. Жаштарычы? Жазга 2 жаштар да? Жазга кунан чыкма байталдар мына, туугандар, көрүңүздөр. Баалар 125 миңден. Биякта кичикилерин канчадан деди? Булар 105тен, бул үчөө. Үчөө 105тен, э? 105тен. Номер айтыңыз эми. Ким номер айтат? Иә. Номер. Номер, Эй, номер кетет го дейм, бияктан эле кетет го. айтып кое бербейсиңер. Мен тартып менет кылып койдум шеп. Иә, мен Номер, эй, ооба. Айта бериңиз. 0708 27 66 14. Базардан кийин каякта болот адрес? Базардан кийин немеде болот? Бешинчи кесте болот. Болду, мына. Содаңызды берсин. Мына сындуу Тарт кой, мени дагы кошо тарт кой, салам айтып кой. Аргымак Бишкек каналынан алгандарга эме болотпу, мындай скидка? Айтыңыз. Обязательно да, обязательно болот. Скидка обязательно кылабыз. Кочкорлуктарга ызык салам, ден соолук. Ошондо нарындан болот экенсиз, э? Орозоңор кабыл болсун. Айтканыңыз келсин. Алла ыраазы болсун сизге дагы, мынакей. Салам айтты. Чарбаларды көбүрөөк тартсаң, Айтканыңыз келсин, макул. А так эмелерди көп тартып атасың да. А, болду, болду. Мына чарба тайларды көбүрөөк тарт дейт. Бээлерди. Болду дешет, хорошо. Канча экен баасы я бул сындуу болгон? 105. 105. Эркек ургачыбы? Эркек. Жакшы экен, баштары. Могу эмне, сөлбү? Эй. Жок кылса болот да, э? Болот. Коркунучтуу деле эмеси жокпу бунун? 105 дейт. Нары жете элеңизчи. Жакшы, сындуу нерсе экен, бирок келечеги. Номер айтыңыз. 503 59 89 59. Мына, достор, ушул номерге кайрылгыла, жакса. Жазга 2 жаш да. Ошондо болуп калат го эми. Жазга 2 жаш, кунан чыкмаган. 105 000, соодалашуу жолу болот да. Бир аз жол боюнан түшүп көрөсүз. Макул, соодаңызды берсин. Мына ушундай тартып кете беребиз биз дальше. Тайлар турат. Жазга 1 жаштык тайлар. Ассаламу алейкум да. Тайлар кимден экен могу тайлар? Кандай, заке? Ден соолуктарыңыз? Жордон. Ден соолуктарыңыз жакшы. Иним, кандай, ден соолуктарың жакшы? Но тайлар кимден экен? Портерде 80ден, эркек ургачыбы? Номер айтып коюңуз. Номер. Но жазга 1 жаштык тайлардын номерин айткыла. 0508. Айта бер катуураак. 27 04 08. Эркек тайлар да? Эркек тайлар. Мынакей 80ден дейт эркек тайлар. Туугандар, кимге жакса. Порода чүйдүк, э? Тигинден тартып койгула. Бул кара сенден бул деле. Эмне, бунун жашы? Полторашка. Полторашка дейт. Баасычы? 145 доллар. Ошондо жазга эки кунан чыкма экен да? Жайга кунан чыкма. Мынакей 145, соодалашуу жолу болобу? Болот. Миң үйрөтүлгөнсүң. Үйрөтүлгөн. Номер айтчы, азыркы эле номер. Азыркы эле номер. Могу тайларга чалган номерге ушу карага да чалышат, э? Буту кол таза. Макул, иним, соодаңы берсин. Көк тай тартайлычы. Ассаламу алейкум. Канча экен баасы? 70. 70 сурап атасызбы? Эркекпи? Нары буруңузчу, могу буту кол тазабы? Мына, достор, мойну узун болгон, 70 сурап атат. Соодалашуу жолу болот да. Эми кызыккандарга канча берер жериңизди айтыңызчы мына. 67 болсо деп. 67 болсо бересиз. Номер айтыңыз. 507 80 43 55. Мына ушул номерге кайрылгыла, достор. Жакшы экен, а? Бир аз кароо арыгыраак экен, эт, а? Кароо керек экен да. Мынакей, достор. Тартып кете берет. Тайлар кимден экен, тайлар? Ой, шептер, тайлар. 70тен номер айтпайсызбы? Эркек ургачысынын бири эле. Эркек ургачы тайларыңыз. Номер айтпайсызбы? Номер айтпайсызбы, а? Номер айтпайбыз дейт. Тайлар сенденби? Канча баасы? 130. Могу жерденинби? Же кругпу? Мо 130, мо 72, наркысы 80 миң. Эркек ургачыбы? Эркек бар. Эркектер, э? Мынакей, достор. Жаштары кандай булардын? Бул кулунда, бул июнда 1 жаш болот. Ну, июнда 1 жаш болобу? Азыр тайбы? Жазга 1 жаш тайбы, э? Номер айт анда. 557. Катуураак айт. 557 менен 61 51 65. Ушул номерге кайрылгыла, достор, тайлар жаккан болсо. Эмне, кан барбы бунда, а? Бою чоң экен. Эме, буден да. Буденбу? Буден тай дейт. Кара кимден экен я? Проданный, брат. Продал? Канчага кетти? 105ке кетти. 105ке кетти дейт мынакей. Эмне экен жашы? Жашы год. 1,5 жаш? Полторашка, да, брат? Полторашка дейт мына, туугандар, көрүңүздөр, 105ке сатылыптыр. Көрүңүздөр. Арзанбы, кымбатпы, көрүңүздөр, достор. Мына, туугандар, неде бир үйүр жылкы турат, бааларын билип береличи. Ассаламу алейкум. Сизденби беле? Канчадан экен баасы? 150. Канча баш бие бар? Жети баш. Жети баш. Бооз, кысырын айтып коюңуз. Аралаш. Бооз да бар, кысыры да бар. Боосу дагы бар, кысыры дагы бар дейт мынакей. Могу бооз экен, мисалы, көрүнүп эле турат жерде кашкабы. Кулунду 170. Бул 170пи? Тууптур, а? Машалла, мына тууптур, достор. Кулун эркекпи, ургачыбы? Эркек экен. Канча күндүк болду кулуну? 4. 4 күндүк дейт мынакей. Кору айгашка болгон мынакей. Машалла, мына. Номер айтыңыз эми. 509. 509. 28 13 68. Ушул номерге кайрылгыла, туугандар, жылкылар жакса, бооз, кысыр аралаш экен. Мына, туугандар, бул жерде бээлер турат. Бээлер экен, а? Бооз, бул кимден экен? Бээлер силерденби? Ассалому алейкумдар. Канча экен бул баасы бээлердин? 220дан атабыз. 220дан. Бооз бээлерби? Боозбу? Ошо көрүнүп турат. Желиндеричи, желиндери? Желиндери күнгө чагылышат экен, а? Мына бооз экен. Мына, туугандар. Кара бээ, жерде бээ. Жаштары канча бээлердин? Кайсынысы үчүнчү туут? Мына биринчи деген. Жерде бээ үчүнчүсүн тууйт, а азыр тууса могу. Наркычы, карасы? Төртүнчүсүн тууйт дейт мына. Примерно бойлору канча чыгып калат эми ушул? 1.60тан жогору бар. 1.60тан жогору, э? Бааларын канчадан дедиңиз? 220дан дейт мына. Номер айтыңызчы, азыр арка жагына өтөбүз. Номер. 755. Катуураак айтыңыз. 755 17 55 65. Мына ушул номерге, туугандар, бээ, бооз бээ издегенде мына чалып сураңыздар. Бээлер жак, арт жактарынан да тартып көрсөтөйүн мына. Чоң, жакшы бээлер экен. Мына кара бээ. Мына, туугандар, астынан да чоң бээлер экен. Шөп могу ичиндеги келечекте туулуучу кулундардын атасын кандай айгырдан качкан? Полкров. Полкровка айгырбы, э? Полкровка айгыр дейт. Мына келечекте эми бооз бээ алып, тулуну туудуруп, кулунун аткылам дегендер, көрүңүздөр, мына полкровка айгырдан качкан экен. Мына, туугандар, навесте да бир үйүр жылкы турат. Ээсин табып маалымат алайлычы. Эмне болгон бээлер, союшкабы же мал кылганы, жылкы кылган? Ассалому алейкум. Силерденби? Канчадан экен? 155 деп атам. Баасын 155тен сурадыңыз. Бооз, кысырбы? Бооз баардыгы. Баардыгы бооз. Бирөө кысыр, аны сатпайм. Кысырын сатпайсыз. Канча баш бээ бар? Сегиз. Сегиз баш, баардыгы бооз. Баардыгы. Гарантия бересиз? Гарантия менен. 155тен круг сурадыңыз. Круг сурадым. Соодалашуу жолу болот. Болот. Номер айтыңыз эми. 220 949 733. Ушул номерге мына бооз бээ издегендер чалыңыздар. Булар саанбы же азообу, кандай? Саан деп айтышат, билбейм, аны биз алганбыз да. Сиз деле алгансыз. Мына аралап көрсөтөйүн, достор. Арасында чоң бээлер бар экен. Тору бээ, мына ак боз бээ. Шеп, жаштары кандай болуп калат? Жаштары төрт, үчтү, төрттү тууган, эң ашык. Үчтү, төрттү тууган бээлер, э? Макул, соодаңызды берсин. Жакшы сатып алыңыз. Ат да байланып турат, бул номерин маалымат алайынчы. Ат сизденби? Канча баасы? 150. Рабочий атпы? Рабочий ат. Мына малкелге минем деген туугандар, көрүңүздөр. 150 000 дейт. Соодалашуу жолу болобу? 5 жаш. Бар, жолу болот. Жазга 5 жаш. Ошондо эки азый болуп калат, а? Эки азыр жам болот. Мына Кыргыз СФке алганда эки азый болуп калат мынакей. 1.55, 1.56. Э? Мына, туугандар, көрүңүздөр. Буту колу таза. Жорго поргозу барбы, жокпу? Жол жүрүшү бар. Жол жүрүшү бар. Минип көрсөтсөк жакшы болмок экен эле. Мына, достор, арт жактарынан да көрсөтөйүн атты. Ушу жоргозу бардай эле көрүнүп атат да, мындай фигурасынанчы. Ошого сураганым, жоргозу барбы деп. Кароого жоошпу? Жош. Номер айттыңыз эми. Ой, шеф, номер айтып коюңузчу, катуураак келип, жакыныраак. 706 667 667. Мына ушул номерге кайрылгыла, ат жакса, туугандар. Жол жүрүшү бар дейт. Мына, туугандар, сындуу жазга 2 жаш окшойт. Ушу маалымат алайлычы. Ассалому алейкум. Сизденби? Баасы канча экен? 50 деп атабыз. 150 сурап атасыз. Жазга жашы кандай бунун? Жазга 1,5 жаш. 1,5 жаш. Азыр 1,5 жашпы? 1,5 жаш. Жазга 2 жаш, а? Кунан чыкма. Үйрөтүлгөнбү? Минги дейт мына. Сындуу, жакшы мына. Төрт мүчөсү жайында экен. Породасычы? Эне данчак кара байырлы кыргыз. Аргын данчак экен да? Энеси данчак дейт, атасы кара байыр кыргыз дейт мына, туугандар. Буту колу таза экен. Номер айтыңыз эми, катуураак айтып коюңуз. 0707 33 36 90. Мына жазга кунан чыкма, ушу 2 жаш жакса, чалып сураңыздар, достор. Адрес каякта болот базардан кийин? Сокулук. Сокулукта. Айыл. Арттарын көрсөтүп кой да. Мына, достор, арт жактарынан да көрүңүздөр мынакей.